Ассалому алейкум, биздин Кыргыз базар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн жамгырды жаады го түнү менен, көчөлөр бүт ылай. Жаз келди, туугандар. Эми буюрса, жазгы базарды дагы көрөлүчү, кандай болду экен, арзандагандар болду бекен? Бирок, туугандар, ушу базарда дагы доллар менен саткандарды сомго көндүргөнгө сүйлөшүп атабыз сатармандар менен. Баарынан эле сом менен сүйлөшпөйлүбү дегендей кылып эле. Туугандар, видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Мунун дагы баскыла, мунуну басып өткүлө, анан биздин каналга катталгыла, туугандар. Мунугу Вентаны тартайын десем, эч ким жок экен, кагаз дагы жок экен. Пассатты тарталы анда. Пассаттын сырткы абалын көрсөтөлү. Алды жагынан кетиптир, корпусу жакшы эмес. Жылы 91 экен, моно коробка, 1.8 объемдо, 160 000 сом экен. Номери мынакей. Эч ким жок экен бул дагы. Мына кийинки Аудини көрөлү, Ауди А6 силердики. Ауди А6, сырткы абалын көрүңүздөр, ичи дагы мынакей. Ички абалы. Аудинин баасы кандай болду экен эми? Жылы 2002 экен, туугандар, коробка автомат, 4800 доллар экен. Номери 700 менен 33 32 36, 4800 доллар. Ошондо азыр 105тен болуп атса, 480 000, 500 000 болуп калат экен, туугандар. Сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Мунугу жигиттерди тартайлычы, Гольфту. Гольф тройка. Гольф тройканын баасын эми сыртын көрөлү биринчи. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы жасалыптыр. Көрүңүздөр, мына, туугандар. Гольф тройканын баасы 225 000 сом экен. Жылы 92, 1.8 объемда, коробка моно дейт, АБС же. Номерлери 705 менен 23 56 90. Ички абалын да бир көрсөтүп коелу. Салам алейкум, силердики да? Салам алейкум. Муну ички абалын да көрүңүздөр. Ичи дагы, о, жыты дагы мощный экен, потолоктору. Мунун боору канча деп атасыңар? 215. 215. Мотору кандай? Мындай ходовой тараптары май жебейби, жүргөндөрү кандай? Порогтор таза экен, туугандар. Болушу 215пи? Базар келдиби сурап? 210 берип. 210 берип атабы? Мейли, соодаңар болсун. 210 миңге келиптир. Кийинкисин көрөлү эми. Кийинки дөңгөлөгүн көрүңүздөр, Гольф тройка, ошонун эле болгон, цветтер бир аз башкача экен да. Жууп тазалап, дөңгөлөгү орто экен. Азыр ички абалын да бир тартып коелу. Азыр жылын тартабыз, маалымат кагазын. Мунун да жылы 92 экен, туугандар, 1.8 объемдо, моно экен. Жакшы абалда деп жазып коюптур. Бул да 225 000 сурап жатыптыр. Номери 705 23 56 32 номери. Кийинки Вентону көрөлү. О, Венто жакшы экен могу Венто. Сырткы абалын көрсөтөлү, туугандар, биринчи. Дөңгөлөгү орто экен бирок. Ичин тартып коелучу бир. Ички абалы ээси жок экен. Азыр маалымат кагазын тартабыз. Вентонун баасы 260 000 сом сурап жатыптыр. Жылы 92 экен. 5 ступка дейт. 1.8 объемдо. Моно деп жазыптыр муну дагы. 501 менен 23 99 31 номерин. 260 миң сом сурап жатыптыр, туугандар, чалгыла. Бирок сырты жакшы экен Вентонун, сырткы абалы. Кийинки Passat B3-ни көрөлү. Бул дагы бордовый түстө экен. Дөңгөлөктөрүн көрүңүздөр. Дөңгөлөктөрү дагы, арт жагынан да көрсөтүп коеюн бир. Дагы ички абалы жакшы көрүнбөйт экен бирок. Passat B3, жылы 92, коробка механика, 1.8 объемдо, жакшы абалда деп жазыптыр. Баасы 200, канча дейт? 250 миң сом экен. Номерлери 708 менен 64 18 34 номери. Жакшы абалда деп жазыптыр, туугандар. Кийинки Гольфту көрөлү. Гольф тройканы сырткы абалын көрсөтөлү. Дөңгөлөгү жакшы экен, дөңгөлөгү жакшы абалда. Мынагы ички абалы, туугандар. Жылы 92 мунунда, коробка механика, 1.8 моно. Расход 6-7 экен. Бул да 225 миң экен. Номер 556 28 86 86. Мына үчөөбү 3 Гольф тройка. Үчөө тең 225 миң деп жазыптыр да. Бир эле кишиники окшойт го, номерлери башка-башка болгону менен. Мына кийинкиси Audi 80 B3. Сырткы абалы Аудилер. Дөңгөлөктөрү орто экен. Ички абалын көрүңүздөр. Кожа экен салону, сиденьялары. Маалымат кагазын окуйлучу эми. Жылы 87 экен, туугандар. Коробка механика, 1.8 объемдо, расход 6-8 литрге чейин, 180 миң сом сурап жатыптыр. Номерлери 705 24 52 93. Чалып бериңиздер. Звондагыла, билгиле, маалымат алгыла. Кийинки Audini көрөлү анда. Ошол эле Audi 80. Audi 80-дин сырткы абалы. Баасы 160 миң экен, туугандар. Жылы 89, 1.8 объемдо. Номери 550 менен 38 38 22. Мынагыл ички абалы. Сиденьялары кызыл аралаш. Пола дейт. Кийинки Seat Toledo дейт го. Toledo. Сырткы абалын көрсөтүп коелу бир. Жакшы экен сырты мунун. Чириги жок, таза эле окшойт го. Жылы 92 экен. 180 миң сом сурап жатыптыр. Номерлери 555 менен 205 204. Бир хозяин деп жазылыптыр. Объему 1.8, 7-8 литрге чейин расходу бар экен. Туугандар, биздин каналга лайк басыңыздар. Видеолорубузга лайк басып, каналыбызга катталыңыздар. Салам алейкум.